Үчүнчү бөлүм. Ишенимдүү бекем аска, анын берилгендиги. Ага күйөөсүнүн жүрөгү ишенет. Күйөөсү кирешесиз калбайт. Накыл сөздөр китеби 31 бөлүм 11 аят. Бир жолу мен Гибралтар аттуу асканын чокусунда некелешүү расмисин өткөргөн жубайлар жөнүндө угуп калдым. Ал аска жер ортолук деңиздин кире беришиндеги атактуу аска эле. Жаш жубайлар өздөрүнүн никесин таштын үстүнө негиздөөнү каалагандыгы үчүн ушундай чечимге келгендигин айтышты. Бирок Гибралтар аскасынын чокусунда никелешүүнү каалагандан мурда чыныгы таш болгон Ыйса Машаякка негиздешсе жакшы болмок. Себеби үй бүлөдөгү чыныгы ишенимдүүлүктү бир гана андан алууга болот. Эгерде эркек акыл жактан, эмоционалдык жактан, денелик жана руханий жактан күчтүү аялга баш кошсо, анда ал өзүнүн үйүн жана жумушун, өз өмүрүн тынч жүрөк менен кура алат. Себеби ал аялдын күчтүү мүнөзүнө ишенет. Аял анын кылган бардык эмгегинин бурчундагы негизги ташы боло алат. Израилдеги окуудан жана ал жерде 3 жума жашагандан кийин мен аска зоолор жөнүндө көп нерсени билип калдым. Күн сайын аска таштарды аралап жүрүп, кааласаң, каалабасаң да суйкайган эликтин сапаттарына ээ боло баштайт экенсиң. Биз асканы аралап, жогору чыгып, кайрадан түшүп жаттык. Биз көргөн жерлер аскадан, таштардан жана кумдан курулган экен. Бирок ошонун бардыгынан мени таң калтырган нерсе бул бурчка коюлуучу негизги таш болду. Мен аны сүрөткө да тартып алгам. Теңир өзүнө жаккан аялды ак сарайдагы чеберчилик менен кооздолгон мамыларга салыштыргандыгын биз жакшы билебиз. Ушул образда ар бир курулуштагы бурчка коюлган негизги ташка окшоп кетет. Мен Ирод падыша курган ибадаткананын түштүк жагынан казылып алынган ташты образ катары тандадым. Ушул ибадатканада Ыйса өзү сыйынган. Ушул ибадаткананын бурчуна коюлган байыркы таш 22,5 метр бийиктиктеги таштардан курулган оор дубалдарды 2000 жыл бою көтөрүп турган. Бул таштын узундугу 7 метр, ал эми туурасы менен бийиктиги 2 метр болгону менен ибадаткананын бардык дубалдарынын салмагын көтөрүп турат. Бул бурчка коюлуучу ташты атайын текшерип тандап алышкан. Себеби Ирод өзү куруп жаткан керемет имаратын бекем негиздин үстүнө курулушун каалаган. Бул маанилүү курулушка бурчтун ташы катары Ирод бир асканы толугу менен колдонгон. Жыйынтыгында канчалаган согуштардан кийин да, жер титирөөлөрдөн кийин да, жер кыртышынын жарылышы жана ар кандай кырсыктардан кийин да 2000 жыл бою бул бекем аска таш бир да кыймылдап койгон жок. Бүгүнкү күндө баягы ибадатканадан эч нерсе калган эмес. Бир гана ушул аска таш турат. Сиздин никеңиз да ушул таш сыяктуу ар дайым бекем турушу керек. Сиз да теңирдеги менин кымбаттуу сиңдим же эжем, Кудайдын ырайымы менен бекем аска таш сыяктуу күчтүү жана такыба аял болушуңуз керек. Мен тартып алган сүрөттөгү бурчка коюлган таш анчалык деле сулуу эместир. Анын көлөмүнүн көбү жердин алдында калганы менен жана менин сүрөтүмдө ал анча көрктүү көрүнбөгөнү менен анын үстүнө курулган Ирод падышанын ибадатканасы эң сонун жана кооз болгон. Ушул бурчтагы таштын образын биз окуп жаткан бөлүмдүн аягына чейин жүрөгүңүзгө бекем сактап калууңузду каалар элем. Себеби аскадай бекем жана бышык турган аял бул накыл сөздөрдүн эң башкы идеясы. Ишенимдүүлүктүн тили. Мен ишенимдүүлүк жана ишеним көрсөтүү жөнүндө бардыгын билем деп ойлочумун. Бирок окуп изилдеп жатканымда мени таң калтырган 3 нерсени түшүнгөндүгүмдү мен ачык айтып кетишим керек. Ага күйөөсүнүн жүрөгү ишенет. Күйөөсү кирешесиз калбайт. Накыл сөздөр китеби 31 бөлүм 11 аят. Ушул сөздөр күйөөм Джим үчүн мен кандайча аска таш боло аларым жөнүндө маанилүү суроомо жооп бере алды. Эс алуу. Биринчи ачылыш. Бул күйөөсүнүн жүрөгү деген сөз айкалыштагы жүрөк деген сөз. Жүйүт тилиндеги жүрөк деген сөз акыл дегенди билдирет. Акылдын ичинде шектенүүлөр да,
толкундануулар да, тынчсыздануулар да бар. Бирок жубайына ишенген күйөөсүнүн жүрөгү тынчтанган жана эс алган жүрөк. Кудай чакырган аял катары биздин милдетибиз бул күйөөбүздүн тынчсыздануусуна же биздин мүнөзүбүз жөнүндө ойлонуусуна жол бербөө. Күйөөбүз үй тиричилик ишин биз кандайча башкарып жатканыбыз жөнүндө, акчаны кандайча колдонуп жатканыбыз жөнүндө же бош убактыбызды кантип өткөрүп жатканыбыз жөнүндө тынчсызданбашы керек. Биз мына ушундай жашашыбыз керек. Ошондо гана ал өз өмүрүн сиздин ишенимдүүлүгүңүз болгон негизги ташка куралат. Анын жүрөгү сиздин бекем колдооңуз менен эс ала алат. Колдоо. Кийинки ачылыш бул ишеним көрсөтүү. Күйөөсүнүн жүрөгү ага толугу менен ишенген. Жүйүт тилиндеги ишеним көрсөтүү деген сөз мындайча которулат: жардам алуу, колдоо, жүрөгкө ээ болуу жана ишенимдүүлүктү сезүү. Мына ошондуктан Кудайдын көзүндөгү сулуу аялга ээ болгон эркек аялынын колдоосун сезип турат жана аялына толугу менен ишенет. Аялдын ишенимдүүлүгү күн сайын жардам берет жана колдоп турат. Күйөөсү ага ишенет жана өзүнүн милдетин аткаруу үчүн андан күч кубат ала алат. Теңирге болгон ишеними. Накыл сөздөрдүн ар бир сабын окуп жатканыбызда адамга же Теңирден башка нерсеге ишенүү бул акылсыздыкка барабар экендиги айкын көрүнөт. Бирок Теңир өзү бир нерсеге жол берген. Эгерде адам байлык деп аталган белектен ырахат алып жатса, анда бул анын Теңирге болгон ишениминин натыйжасы. Себеби накыл сөздөрдө жазылгандай, анын гүлдөп байышы, анын аялынын кылган жакшы иштерине жараша, ал аялына толугу менен ишене алат. Ал аялына жүрөгү менен ишенет. Ошол эле учурда ал Теңирге да толугу менен ишенет. Котормочунун түшүндүрмөсүндө күйөөсүнүн жүрөгү ага ишенет деп айтылган. Элестетип көрүңүзчү, бул сиздин жакындарыңыздын жакшылыгы үчүн жана аларды колдоо үчүн Кудай менен кызматташтыкка болгон чакырык. Бул канчалык сонун артыкчылык, канчалык шыктандырган эмгек. Ишенимдүүлүктү текшерүүчү тизме. Жогоркуда айтылган 3 ачылыш мени терең ойго салды. Мен аркылуу Джим эс алат. Теңирге терең ишенип, ага өзүн толугу менен тапшыра аларын билүү мен үчүн укмуштуу ачылыш болду. Биздин ишенимибиздин негизи, менимче, ар дайым оор жумуштарды кылган күйөөлөрүбүздө. Мен кайрадан накыл сөздөргө кайрылып, ишенимдүүлүктүн тизмесин, менин жеке тизмемди түзүп чыктым. Эгерде сиз күйөөгө тиелек болсоңуз да, бул сиз үчүн маанилүү. Эсиңиздеби, ишенимдүүлүк деген сапатка ээ болгон. Күйөөгө тиелек кызды табууну энеси уулунан азааттаганы. Кудайдын көз алдындагы ар бир сулуу аял, ал ишенимдүү, чынчыл жана туруктуу деген сөздөрдү угууга татыктуу. Үй бүлөдөгү иш-аракеттердин өсүп гүлдөөсүнө жана мамилелешүүгө ал аял аска таштай ишенимдин негизи болот. Демек биз жалгыз бойбузбу же некедебизби? Биздин максат баа жеткис такыбалык менен таажыны кооздогон асыл ташка айлануу. Азыр болсо менин ишенимдүүлүк жөнүндөгү жеке тизмеме көңүл бурсак, ал күнүмдүк жашоонун 10 башка тарабынан алынган. Келиңиз, Теңирдин бул стандарттарына төп келебизби, текшерип көрөлү. Сиз өзүңүздүн жашооңузду, үйүңүздү жана некеңизди таштын үстүнө куруп жатасызбы же жокпу? Акча. Сиздин акчаны туура колдонуп жатканыңызды билгендиктен, күйөөңүздүн жүрөгү тынчпы? Ал сизди карызга батып кетпейт деп, акылмандуулук менен иш кылат деп сизге толугу менен таяна алабы? Балдар. Тили алчаак, Теңирди жана атасын сүйгөн, өз уруусун сыйлаган балдарды тарбиялоо үчүн өмүрүңүздү арнаган энесизби? Үй. Үйдө баардыгы жакшы болоорун айтып, күйөөңүздүн көңүлүн көтөрүп турасызбы? Сиз буга баардык аракетиңизди жумшап жатасызбы? Аброю. Ал менин мүнөзүм тууралуу эч кандай талап койбойт. Ал мага ар дайым жакшылык гана кылат, деп күйөөңүздүн жүрөгү сиз жөнүндө тынчпы? Ишенимдүүлүк. Никелешүүдөгү берген убадаңызга, бекем турарыңызга күйөөңүз толугу менен ишенеби? Эмоциялар.
Сиздин оор басырыктуу мүнөзүңүздү билип, күйөөңүз эс ала алабы? Кыйкырык, уруштан жана чыр чатак чыгаруудан качасызбы? Бакыт. Сиз теңирден күч алуу аркылуу кубанычтын булагы болуп жатасызбы? Үйүңүздөгү жакындарыңыздын жүрөктөрүнө кубаныч тартуулап жатасызбы? Акылмандуулук. Жашоодогу баардык кыйынчылыктарды, көйгөйлөрдү жана жагымсыз абалдарды сиз Кудайдын акылмандуулугу менен тосуп аларыңызга күйөөңүз ишене алабы? Жүрүм-турум. Сиз жөнүндө өзүн акыл эстүү, такыба, ыймандуу жана татыктуу алып жүрөт деп күйөөңүз толук ишене алабы? Сүйүү. Жогоруда жазылган 9 пункттун баардыгын ийгиликтүү аткаруу сүйүү менен гана мүмкүн. Сүйүүнү иш-аракет менен гана көрсөтсө болот. Күйөөңүзгө абдан жакшы кам көрүү бул сиздин ага болгон сүйүүңүздү көбөлөндүрөт жана анын жашоосун иреттүү кылат. Теңир үчүн биздин ишенимдүүлүгүбүз канчалык кымбат экендигин сиз түшүндүңүз жана баалап калдыңыз деп үмүттөнөм. Эми сиз ишенимдүүлүк Теңирдин жана күйөөңүздүн көз алдында канчалык сонун экендигин түшүнүп жатасызбы? Накыл сөздөрдүн 31 бөлүмдөгү ишенимдүүлүк Кудайдын мүнөз жөнүндөгү тизмесинде биринчи орунда турат. Биз өмүрүбүздүн ар бир күнүндө белгилүү бир кадамдарды таштап, алдыга жылышыбыз керек. Биздин ар бир кадамыбыз ишенимдүүлүк мүнөзгө ээ болууга, сиз менен жолуккан ар бир адамдын сизге карай ишеним көрсөтүүсүнүн эң жогорку деңгээлине жетүүгө негиз коет. Кантип сулуу боло алам? Ишенимге олуттуу караңыз. Теңир айткан ар бир сөздү угуп, ал тууралуу ой жүгүртүү керек. Теңир такыба жана ишенимдүү. Анын ишенимдүүлүгүнө толугу менен таянууга мүмкүн болгон аял жөнүндө насаат айтып жатат. Кудайдын сулуулугун көрсөткөн бурчтагы ташты негизге коюу үчүн жасалган биринчи кадам бул биздин күн сайын сыйынуубуз. Теңирден сиздин мүнөзүңүздү өзгөртүп берүүсүн сураныңыз. Айткан сөздөрүңүзгө бекем туруңуз. Биздин үйүбүздөгү ыйык жазууну изилдөө чогулуштарыбызда сыйынуу муктаждыктарды тизмелеп жаткан менин машаякчы бир туугандарым эсимде. Алар ар бирибиздин убадага бекем турган аял болуубуз үчүн чын жүрөктөн сыйынуубузду суранышаар эле. Бул биз үчүн да эң сонун максат. Демек, кимге кандай убада берсеңиз, ошонун баардыгын кармоо. Кайсы жерге барам десеңиз, сөзсүз ошол жерге баруу жана убадаланган иштердин баардыгын тактык менен аткарууга бел байлаңыз. Күйөөңүзгө баш ийиңиз. Күйөөбүздүн айтканын тактык менен аткаргандыгыбыз биздин ага болгон чынчыл мамилебизди жана берилгендигибизди көрсөтүп турат. Мисалы, Башталыш китебинде биз Обо өзүнүн күйөөсүн да, Теңирди да сатып кеткендигин окуйбуз. Ал билим берүүчү дарак жөнүндөгү буйрукка баш ийбей койду. Ал тыюу салынган жемиштен жеди. Анын күнөөсү Кудайдын эркине баш ийбей, өз билгендигин кылуусу. Дүйнөнү аст-үстүн кылды. Жеткилең жаратылышты бузду жана Кудай менен мамилени кайра оңдоо үчүн анын жалгыз уулунун курмандыкка чалынуусун зарыл кылды. Ушундан улам билсек болот. Ишенимдүүлүккө жетүү үчүн бир гана жол бар. Айтылган сөздү так аткаруу. Сизге күйөөңүз берген көрсөтмөлөрдү талкуулабаңыз. Ал жөнүндө талашып тартышпаңыз. Жана аларды аткарып жатканда өзүңүз билгендей кылбаңыз. Эгерде суроолоруңуз туулса, анда сураңыз. Бирок айтылган сөздөрдү тил алчаактык менен аткарыңыз. Эгерде сиздин күйөөңүз керектүү болгон бир кагазды таппай жатса, аны таап бериңиз. Эгерде ал сизден унаанын майын алмаштырууну суранып жатса, айтканын кылыңыз. Эгерде ага атайын диета керек болсо, макулдашкан соң ишке ашырыңыз. Сиздин үйдү, үй бүлөнү жана акчаны акылмандуулук жана тил алчаактык менен башкарып жатканыңызды көргөн күйөөңүздүн жүрөгү чын эле эс ала алат. Анан дагы сиздин макулдугуңуз жүрөгүңүздүн тереңинде орун алган Кудайдын мүнөзүн чагылтырып, күбөлөндүрүп турат. Шектенип жатасызбы? Анын ой пикирин билиңиз. Бир күнү аялы күйөөсүнүн ишенимине ээ болуу үчүн анын унаасын техникалык текшерүүгө айдап барат. Механик унааны текшерип жатып,
алмаштыруу керек болгон бир деталды табат да аялга жолдон чыгып кетпегени жакшы болуптур. Мен муну азыр эле оңдоп коем. 1-2 доллар гана ашыкча төлөйсүз деп айтат. Бул сөздөрдү уккан аял макул болууга даярданып жатып, күйөөсүнө чалып, анын кеңешин суроону чечет. Күйөөсүнө чалганда ал өзү эле унааны оңдой аларын жана бул арзаныраак болорун айтат. Андан соң күйөөсү ага чын жүрөктөн ыраазычылыгын айтат. Ошол мезгилде аялы күйөөсүнүн ыраазычылыкка жана тынчтыкка толгон жүрөгүн сезет. Себеби ал биринчи болуп күйөөсүнө чалып, андан кеңеш сурады. Анын акыл эстүү иши күйөөсүнүн ага болгон ишенимин бекемдеди. Күйөөсүнүн кызыкчылыгын коргоду. Ошондой эле акчаны үнөмдөй алышты. Демек, эгерде сиз бир нерседен шектенип жатсаңыз, анда күйөөңүздөн кеңеш сурап, анын пикирин билиңиз. Телефон чалып, анын макулдугуна ээ болуңуз. Сиздин максат кандай болбосун, күйөөңүз каалагандай кылып баарын башкаруу. Жогорудагыдай абалдарда кеңеш издөө бул акылмандуулуктун белгиси. Накыл сөздөргө кулак салсаңыз, өзүнө таянган адам акылсыз. Акылмандык менен жүргөн адам аман эсен болот. Акылдуу болуңуз. Ошондуктан акылмандуу болуңуз. Жоопкерчиликтүү болуңуз. Джим экөөбүз өспүрүм кыздарыбыз Кэтрин менен Кортнини жоопкерчиликтүү болууга үйрөтүүдө, алар бир жака бара турган болсо, кайсы жерге бараарын так айтканда гана жана эгерде алардын пландары өзгөрсө, бизге телефон чалып коерун убадалашкандан кийин гана үйдөн чыгууга уруксат берчүбүз. Мен да анын аялы катары ушинтем. Себеби менин кайсы жерде жүргөнүмдүн ар бир мүнөтүн Джим билүүсүн каалайм. Мен эл алдында чыгып сүйлөп баштаган күндөн баштап бул эрежени так аткаруу кыйын болду. Джим ар дайым жанымда мени коштоп жүрөт. Бирок кээде ал жок болуп калган учурлар да бар. Ошондо мен ага телефон чалам. Же самолеттун рейстери жазылган маалыматты, канчада учуп, канчада келеримди факс аркылуу жөнөтөм. Мен ар бир рейсимдин өзгөрүүлөрү жөнүндө, ар бир аэропортко баргандыгым жөнүндө маалымдап, конференциялар өтүп жаткан ар бир имараттардан чалып турам. Биздин кызматта салыктан бошотулган 800 мейманкананын бөлмөлөрүн колдонууга мүмкүнчүлүгүбүз бар. Ошондуктан мүмкүнчүлүгүм болгон жерден мен телефонду алып, эч кыйынчылыксыз ага чала алам. Эгерде ал ишканасында болуп калса, же колу бошобой жатса, мен анын эсепчиси Дженнис аркылуу менин кайда жүргөнүмдү айттырам. Эгерде мен жөн эле үйдө болсом да, мен Дженниске үйдө экенимди күйөөмө айтып коюусун суранам. Сиздин күйөөңүз сиз кайда жүргөнүңүздү ар дайым билиш керек. Өзүңүздүн кайсы жерде жүргөнүңүздү ага айтуу менен, сиз аны менен жакын болууну каалаганыңызды, анын сизге болгон ишенимин жана мамилесин колдооңузду көрсөтөсүз. О энени эстесеңиз, шайтан аны күйөөсүнүн коргоосунан алыс болгон жерде, ал жалгыз турганда азгырбады беле. Ал күйөөсүнүн пикирин билүү керектигин ойлогон да жок. Ал эми шайтанга бул жетиштүү болду. Сулуулукка чакыруу. Азыр болсо менин сүйүктүү бир тууганым. Атабыздын жүзүн карап, ага жүрөгүбүздү ачып берүүгө убакыт келди. Теңир бизге сүйлөгөндө, биз ага кулак салып, угушубуз керектиги жөнүндө сүйлөшкөнбүз. Жана накыл сөздөрдө Теңир биздин ага окшош болуубузду, анын сапаттарынын бирине ээ болушубузду, ага ишенип таянуубузду кааларын айтып жатат. Биз Теңирге ишенебиз жана анын бизге болгон ишенимине таянабыз. Дөөт да Теңирге ишенип, аны таштай бекем чеп жана баш бааналай турган үй деп атаган. Теңир ага болгон ишенимиңизди күйөөңүзгө баш ийүү аркылуу көрсөтүүңүздү каалайт. Ал сизди күйөөңүзгө ишеничтүү аска таш жана тирек болууңузду суранат. Теңирдин көз алдында сулуу болууну каалайсызбы? Анын ишенимдүүлүгүн чагылдырууну каалайсызбы? Анда сизге анын керемет ырайымы, күчү жана кудурети керек. Ошондо гана жашоонун кандай гана абалы болбосун, сизде анын колдоосу болот. Күнүмдүк жашоодо ага тил алчаак болуу, Кудайга жаккандай жашоонун келечеги сизди кубандырып жатабы? Анда бул сиздин гана тандооңуздан көз каранды. Бул бөлүм ишенимдүү бекем аска деп аталат. Менин кымбаттуум, эгерде сизге күйөөңүз
жана жакын адамдарыңыз ишенип жатышса, анда сиз алар үчүн так ушундай бекем аскасыз. Жашоо кыйын, кайгыга толгон жана сиздин күйөөңүз бардык жоопкерчиликтин оор жүгүн көтөрүп жүрөт. Ошондуктан анын жан дүйнөсү эс алуу үчүн бекем аска таштай негиз керек. Сизге болсо ушундай аска болуу артыкчылыгы берилип жатат. Сиз күйөөңүзгө тынчтыкка толгон жүрөктү тартуулай аласызбы? Өзүңүздү эс алуучу аска катары ага арнай аласызбы? Бүгүндөн баштап ишенимдүүлүктү көрсөтө баштайсызбы? Анда Теңир өзү сизди бурчка коюлуучу негизги асыл таш кылып өзгөртө алат.